Мыйзамды аткаруунун үлгүсүн кандай аткарыш керектигин ушул Камчыбек мырза, генерал мырза көргөздү. Анын жеке тартиби, саясий маданияттуулугу, айта турган маселени, чек араны иретке келтире турган укуктук актыларды терең түшүнгөндүгү, башка географиялык жааттарды жакшы өздөштүрүп, башка өлкөлөрдүн ошондой өзүнө тең ата болгон өкүлдөштөрү менен тең ата болуп сүйлөшүүлөрдү жүргүзө билгендиги, өзүн тобо өлкө салып, өзүнүн баркынан кыргыздын наркын бийик тутуп, ушул жакшы бир элибизди сүйүнткөн, кубандырган, ийгилигине ити да сүйүнгөн жакшы бир жышаанды алып келип отурат. Бул генералга бул жерден таазим кылыш керек. Мыйзамдарды, токтомдорду кандай аткарыш керек, үлгү, саясий маданияттуулук, жеке тартибинин, ишке болгон мамиленин ыйыктыгы, бийиктиги, тазалыгы жана чечкиндүүлүк, мына ушул жагдайды элибизге жаратты. Баракелде, Камчыбек мырза деп айталык.